Москвада, Московский областта өзбек таксист кичинекей наристенин, кичинекей бөбөктүн жашоосун куткарып калды. В Московской области очень внимательный водитель спас младенца. Водитель, который спас 11-месячную девочку на шоссе в Подмосковье, сам оказался молодым отцом. Благодаря неравнодушному таксисту по имени Баха. Ассаламу алейкум мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен жакшы бир жаңылык менен бөлүшөйүнбү? Мынау мигранттар андай, мигранттар мындай деген жаңылыктардан тажадыңыздарбы? Келиңиздер, эми бир мигранттар тууралуу жакшы бир жаңылыкты сиздер менен бөлүшөйүн. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Кече жакында өзбек таксист, өзбек бир тууганыбыз ошол жолдо бара жатып клиенти менен Московский областта Раменкеде болду дейт. Жолдо кичинекей бир наристени көрүп калган. Бөбөктү. Жаш 11 айлык экен. Ошону жолдо бараса көрүп калган, прям жөрмөлүп жаткан жеринен тормозду баскандагы клиент чачып кетти. Түшүп, ошол наристени куткарган да. Элестетиңиз, түндө эч ким жок. Ошол жолдо жөрмөлөп бараткан. Эгерде ал токтобогондо ал бир башка бир машина билбей палч айтып депсе өлтүрүп коюшу мүмкүн да турабы. Ошол өзбек таксист барып колуна алып машинага алып келип, анан скорыйга чалып, полицейскийге чалып, милицияларга чалган. Ошол чалыш менен бул жаңылык бүт Москвага тараган. Тилекке каршы эң бир өкүндүргөн нерсе, эгерде бир мигрант жаман бир иш кылса, срочно чыгат жаңылыкка. Вот мигрант деп. Бирок бул өзбек мигрант, өзбек бир тууганыбыз ошол жаш наристени куткарганы тилекке каршы жаңылыктарга жөн эле водитель такси спас, водитель такси деп бүт жаңылыкка жөн эле водитель такси. Эч болбосо ошол мигрант деп койгон эмес да. Же болбосо өзбек куткарды деп койгон эмес да. Орто Азиялык мигрант куткарды деп жазган эмес. Жок. Только такси, водитель такси. Ал кандай водитель такси, не болгон адам көбү билбей калды да. Ошол жерге жазып койсо, мисалы үчүн, вот мигрант таксист спас ребенок деп. Анда бир аз адилеттүү боло эле деп ойлоп коем да. Эгерде сиздер ошол Москвадан Казакстанга кирди чыктым кылам десеңиздер, анда любой адам да, мисалы үчүн өзбектерге дагы кайрылайм да, кыргыздарга дагы Москва, Казакстан кирди чыкты маселеси пайда болсо, анда ушул биздин Илья деген агабыз бар. Ушул телефонго байланышсаңыздар, Казакстанга алып барып келет туугандар. Москвада эң процент аз парк бул Белес паркы. Болгону 1%. Белес паркка кошулуп, самозанятый болуп иштесеңиз болот. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. Хисарт жана башка документтер. Азыркы учурда Белес парк электронный путеводительдерди берип жатат. Бардыгы официалдуу. Коркпостон алсаңыздар болот, юристтер менен чогуу иштешип жатат. Андыктан барыңыздар, Белес паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Эң ишеничтүү жана проценти болгону 1%. Ошол. Анан бирде дагы бир Өмүрбек деген акебиз автобус жарылып аткан жеринен таксист болгон, алда кыргыз болгон. Остановкадан токтоп, ошол барып ичиндеги бир пассажирди куткарган, андан кийин автобустун ээсин куткарган. Короче, ошол өлүп калайын деген жеринен. Андан кийин МЧСтер келген да. Ал жерде өмүрүнүн жашоосун ал жерге кыйган, ал жерде бир эрдик кылайын, андай кылайын деген ой болгон эмес да, акебиздичи. Аны дагы тилекке каршы мигрант деп чыгарган эмес да. Просто таксист. Ал жаңылык даже чыкпай деле калган. Аны мен өзүм Өмүрбектен аканы табып, сүйлөшүп, мен кыргыздарга айтканмын, ошо мекендештерге жайгам, ушул адам эрдик кылды депчи. Анда дагы чыгарган эмес да. Если ошондо вдруг жаман иш кылган, өлдү эле анда. Тарс, вот мигрант деп. Ушундай туугандар. Эми не кылабыз эми? Эч нерсе кыла албайбыз. Ошон үчүн молодцы, мына өзбек бир тууганыбыз, аты Баха экен, красавчик. Ушундай жаңылыктарды угалычы туугандар. Ошол мына ушундай кылды деп. Еду по дороге, вдруг замечаю что-то белое. Я думал, это либо кошка, либо кролик. Там, не ожидал ребенка я увидеть. Резко остановился, сдал назад, выбежал из машины, побежал к ней. 20 минут ждал скорую, сделал все правильно, чтобы бедная Лиза не умерла от переохлаждения, ведь она провела на улице несколько часов. Она там вся плачет, она в боди. Тонкая ночнушка, ребенок промерз полностью. Пальцы обморожены, ног, рук, лицо все обморожено.
Я ее пледом укатал, в машину затащил. Ну, сели в машину с ней, включил печку, начал ее греть, как-то растирать руки, чтобы она согрелась, бедная. Потому что она там, ей было так холодно. Өзі өзге сақ бололу. Красавчик баха. Ошол туғандар, бар болғыла, аман болғыла. Бөтен жерде, бөтен ел жүрөбүз. Ошол жаман жагын көрсөтпөстөн, ошол Өмүрбек деген бахага окшогон адамдарга окшоп биз дагы жакшы жагыбызды көрсөтөлү. Бар болғыла, аман болғыла туғандар.